Ошарындағы номер 4-ші Киров мектепі гимназиясына бомба қойылған айтылуда. Мындай малымат Ошардық милициясына келіп түшкен. Учурда оқушылар сыртқа эвакуацияланып, милиция қызматкерлері күшейтілген тәртіпте іш алып барушуда. Анда белгисиз жаран саат 13:34 аталган мектепке жардыргыч зат коюлду деп милицияга байланышкан. Ошол замат мектеп милиция кызматкерлери тарабынан курчоого алынган. Ал учурда 3000ден ашуун окуучусу бар мектепте тарбиялык сааттар өтүлүп жатканын айтышат. Ата-энелери ушул жерде бүткөндөрү алып кетишти. Калгандары экиде келдик эле биз. Ошол экиде келбегендерди жол менен берип кетирдик. Мындай маалыматтан соң окуучулар үйлөрүнө таркатылган 3 сааттан ашуун издөө иштери жүрүп, маалымат тастыкталбаганын Ош шаардык милициясынан билдиришти. Окуя боюнча шаардык ички иштер башкармалыгынын жетекчилиги жана атайын топ жана башка күч түзүмдөрү барышып аталган мектепти толук ичи тышына кароо иштерин жүргүзүшкөн жана бомба жарылгыч зат табылган эмес. Тагыраак айтканда алынган маалымат тастыкталган жок. Буга чейин 29 август күнү Ош шаардык мэриясына да жардыргыч зат коюлганы тууралуу маалымат түшүп, бирок тастыкталган эмес. Ал учурда да кызматкерлер сыртка коопсуз жайга чыгарылган. Бүгүндө кайталанган жагдай ата-энелер менен мугалимдерди сарсана кылды. Мындай маалыматтар жалган болгону менен кооптуулук жаратат. Атай ушунда бомба коюлду деген маалыматтар болгон. Бул боюнча укук коргоо органдары өздөрү териштирүү иштерин жүргүзүп атат. Мен ойлойм, эгерде ушундай койгон адамдар боло турган болсо, койгондон жалган маалыматтарды таратып турган болсо, бул Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинде да көрсөтүлгөн жалган маалымат таратуу жана ушундай нерселерге алып келүү боюнча. Ал боюнча сөзсүз түрдө ошо жалган маалымат берген адам жоопкерчиликке тартылыш керек. Мындай маалымат түшкөндөн кийин сөзсүз түрдө алар реакция жасаш керек. Алардын милдети болуп эсептелет. Мына бүгүн жаңы окуу жылы башталды. Эми ушундай маалыматтарды, жалган маалыматтарды тараткан адамдарга жоопкерчиликке тартылып жана ошондой эле мезгилде окуу корпустарына жана коомдук жайларды ушундай бир өзгөчө көзөмөлгө алып караш керек деп ойлойбуз. Кыргызстанда терроризм актылары тууралуу жалган маалымат таратуу үчүн чара каралган. Мындай кылмышка тиешеси бар экени аныкталган адамга 220 000 сомдон 20 000 сомго чейин айып пул каралат. Мындан тышкары 5 жылга чейин эркинен ажыратылышы да мүмкүн. Алмагүл Эркебайкызы, Адилбек Абдакимов, Ош ТВ.